Ассалам алейкум, кандай? Алейкум, жакшы, жакшы. Бирок сөзүң рахматтан бөлөк сиз. Карыбек экен. Самстан самса. Куда шопкой? Канча болот музоолору? Ай, булар канча айлыктар? Бир айдан өткөн булар. 15 күндөн өтүп калды бул. 15. Мына 15 күндөн өтүп калган экен. Мына монда ургачы, эркек? Эркектер. Мына эркек музоолор экен. Мына мондай. Баасын канча деп атасың эми ушулардын? 25 миң эки чоңу. Тигилер 22ден. Мына чоңдору 25, ары кичинекей, мына кичинекей музоосу 22. Мына пригородныйда ушундай баалар болуп атат. Мына жаш музоолорду алып келип, жаш музоолорду сатып атышат экен. 2 ай, 3 ай. 2 ай, 3 айлык музоолор, э? Баалары канча болуп атат ушулардын? 20, 20дан. Эркекпи, ургачылар булар? Баары тең, э, үчөө тең, э? Мына үчөө тең эркек дейт, 20 миңден. Мына момундай музоолор экен. Мындай жаш музоолор. Мындай эле. Мына Ала Тоонун эле породаларбы, э? Ала Тооский породалар. Канча айлыктар булар? Ия. Айлары 8 ай, канча? 6 ай. 8 ай, 6 ай, э? Анан бааларын бир сире айтып койсоң. 30, 28. Бирөө 30, бирөө 28 дейт. Теска барбы? Жок. Жок, белек жаңылыктары деген ошо тескаларга окшош да. Мына мындай Тиги музоолор. баланыкын тарткан. Булар Өзүң эле тарткан. Булар канча айлыктар экен? Буларбы? Э, 4-5 айлыктар. 4-5 айлыктар, э? А баасы канча деп атасың? Баасын 25тен деп сурап атам. Эркекпи, ургачыбы? Ургач. Ургачы. Мына мындай. 25тен деп сурат. Мына чоңураагы канча эми? 25 чоңураагы, э? Чоңураагы. Тигилер 1000 сом ылдыйбы? 1000 сом ылдый. Э, мына. Мына мындай музоолор торпокторунда. Мына 25тен деп мондай торпокто кармап турсак. Мына кунажындарың канча болуп атат эми ушулар? Булар 37 миң, Э? 32 миң, 35 миң. Мына Галштейн порода. Кайсы порода? Галштейн. Мына порода. Галштейн. Булар новушерский порода. Бул американский. Бул американский, мына. Момундай кунажындар. Мына ургачы. Мына бааларын уктуңар. Мына момундай 3 кунажыны бар экен. Мына момундай кунажындар. Таза кандуулар да буларчы. Таза кандуу породалар, э? Мына өзү сүйлөтүңүз, сүйлөй, жакшы сүйлөйт. Сүйлөп кичине айт. Канча айлыктар ушулар? Мына 26 миң сом. Ургачы, эркекпи? Ургачы, анасы эркек. Бирөөсү мына ургачы, бул эркек, э? Мынакей 26 дейт. Мына эркек. Мына ургач. Ала Тоон эле породалар булар, э? Момундай. Мына айткан, ушерский деп койгон. Азыр. Мына эки уюңуз кунажынбы бул? Кунажын, биринчи туут кунажын бул. Биринчи туут кунажын, мынау, э? Мына биринчи туут. Эми ушул породасы кайсы? Породасы швиц порода, ала-тоо аралаш да эми. Швиц менен ала-тоо экөө аралашып кеткен, метис. Мына. Бирок сүтү реальный берет. Канча бул, муну азыр саап атасызбы же боозбу? Бул азыр бооз, бир Бооз. 10 күндө узагы тууйт. Анан турганычы. Тууйт, э? Тууйт буюрса. Мына момундай экен. Мына могул швец менен ала-тоодон кошулган. Мына метис экен момундай. Мына бооз экен. Бооз кунажы. Баасын уктуңар. Так, эми мына бар экеникин айтыңыз. 20 күн болду тууганына, байке. Бул 18ден 20га дейин берип атат азыр. Сүттү. Көккө чыкканда 25ти мындай эле урат. Породасы эмне деп айтат? Породасы мунуку швиц, таптаза эле. Таптаза. Өзү эле. Анан баасын канча деп турасыз? Баасын моорекини 70 миңге берем. 70 миң. Моореки кунажынымды 65ке берем. Мына моореки кунажын жана швиц менен эме порода деген моореки 60, мына ую 70. Мына азыр сүтүн көрдүңөр, мына желинен тарталы. Мына желинен сүт агып турат экен. Мынакей. Момундай азыр. Мына чистый швиц деген порода ушул экен. Мына момундай желине. Мына. Мына 70 миң деп сурап атат. Мынакей 70 миң дейт. Мына желине. Эми, аксакал, телефонду айтып коюңуз, телефонду. Телефон 501 64 60 70. Мына ушул телефонго. Эми мына уюңуз. Жок, бул буякта башталды. Моореки кунажын. Буну 75 сурап атам. Мына бүгүн эртең туйун деп турат, билбейм эми, Алла билет, бооз. Первый, биринчиси. Биринчи тушу, э? Биринчи тушу. Жаш кунажын экен да? Жаш кунажын. Анан баасын айтып коюңуз. Баасы 75 миңге берем. Мына жаш кунажын 75 миңге, биринчи тушу деп атат. Мына жел.